Саламатсыздарбы! Валентина Терешкова атындагы мектеп интернаты, мектеп директору Маккеева Гүлсүмгүл. Мен Нурали уулу Шайназар, ушул мектептин тарбия иштери боюнча завучу. Саламатсыздарбы! Бүгүнкү Улуу Жеңиштин 75 жылдыгына карата биз онлайн сабак даярдаганбыз окуучулар менен биргеликте. Мына ошол сабагыбызга күбө болуңуздар. Биз жалпы ардагерлерди чын жүрөктөн куттуктап, алардын эмгегине, эрдигине биз таазимдейбиз. Бүгүнкү онлайн сабагыбыздын максаты ата бабалардын эмгегин эскерүү жана ата мекенге болгон сүйүүнү арттырып, кийинки муундарга патриоттук, атуулдук тарбия берүү. Анда эмесе, «Эр жүрөккө эстелик калтыруу» деген өзүмдүн калемиме таандык ырымды көркөм окуп берейин. Канча жерлер октон улам быркырап, кан төгүлгөн, сан санаксыз жан кулап, эне байкуш кайгыргандан кайгырып кала берди жер кучактап, бышактап. Ата баба жүрөгүңө таазимдейм, өмүрлөрүн бизге арнап койгон дейм. Октон учкан оор күндөрдү тостуң го, ошон үчүн эркин жашоо келген дейм. Биз өткөнчө ырлар менен эстелип, биздин балдар жүрсүн улам эскерип. Мекенимдин кадырына жетемин, билгенимди тарых улам бетке. Эчен деген эр жүрөктүн таңдары, танк алдында кырчын өмүр калганы. Азыр болсо тынчтык таңдар көп атат, шүгүр дейли, дуба кылып туралы. Эсиңе кел, эртеңки муун бүгүнкү согуш жытын жыттабастан өтөлү. Өз өмүрүн мекен үчүн арнаган эр жүрөктүн эстелигин түзөлү. Өз өмүрүн мекен үчүн арнаган эр жүрөктүн эстелигин түзөлү. Дүйнө жүзүн өрт алып, кара жалын каптады, кыяндай агып шаркырап кызыл кандын акканы. Ушундай апаат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулуңдун үйдө жатканы? Жартыны бөлүп бир жешкен, жан каныбыз бирдешкен, жар дүйнө менен коштошуп, кек албай калса кубалап. Кагылаш, журтум, ишенгин, кара тыкан балаңар кармашкан жоосун жыга алат. Тыптынч жаткан элиме душман келип кол салды, бейпил жаткан жеримде кандуу согуш башталды. Узатышты ыйлап сыздап энелер өз уулдарын көз жаш менен өлүмгө. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жарааттарын тагышкан. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Асманым сен, аскарым сен, мекен жер, ата бабам сени тапкан кемеңгер. Кырка тоого кеткен сымал айланып, кыргыз жерин коргоп жатып өткөндөр. Комуздун дабышы, жүрөктүн кагышы, кыргызды сактаган Манастын намысы. Сынбасын чынарың, өчпөсүн чырагың, аман бол, ата журт, солубай булагың, аман бол, ата журт, солубай булагың.